Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын жалпыга маалымдоо каражаттары жана коомчулук менен байланыш түзүү бөлүмү 2020-жылдын 8-майында Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара аймагында курал колдонуу менен чыр-чатак орун алгандыгын маалымдайт. Баткен облусунун Баткен районунун чек жерлигинде аталган жерге тиешелүү болгон 50 сотук жерди талашып, Кыргызстан менен Тажикстандын чек арага чектешкен аймагындагы жергиликтүү жашоочулар ортосунда чыр-чатак орун алган. Бул аталган жер такталбаган аймакта болуп, бирок бул жерди кыргыз тарап пайдаланып келген. Кыргызстан тараптан 30-40 жаран, Тажикстандан 30-40 жаран бири-бирине таш ыргытышкан. Чыр-чатак учурунда мергенчилик куралдан ок атуулар болгон. Чек арадагы чыр-чатактын күчөп кетпөөсүн алдын алуу максатында Кыргызстандын жана Тажикстандын чек ара кызметтери эскертүү иретинде асманга ок атышкан. Ошол убакта кырдаал бир аз убакытка тынчый түшкөн. Буга чейин эки өлкөнүн чектеш аймакта жайгашкан жергиликтүү жашоочулары менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Бирок ошол эле учурда Тажикстандын чек арачылары күтүүсүздөн кыргыз чек арачыларын жана Кыргызстандын жарандарын көздөй минометтук ок чыгарган.